Саламатсыздарбы, урматтуу достор, урматтуу кесиптештер, урматтуу мугалимдер. Бүгүнкү сабагыбызда мен күнүмдүк жашообуздун белгилүү бир убакытын өткөрүп жаткан WhatsApp'тын түрдүү мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө сиздерге айтып беремин. Балким сиздер бул маалыматты билесиздер, балким кимдир бирөө бул маалыматты билбеген болсо, анда бул маалыматты билбегендерге бөлүшүп коюңуздар деп өтүнөбүз. Eğer de WhatsApp'tan sizler bilbegen kanday sırlar dep turgan bolsoñuzdar, anda biz bugünkü videobuzdu baştaybız. WhatsApp'tan birinci mümkünçülügü. Adatta biz WhatsApp'ta başka bir adamdarga jazganda anın okugan je okubagandığın dal ушул эки чымчыкчанын көк түскө айлангандыгынан биле алабыз. Ал эми группаларда бул мүмкүнчүлүк такыр жокко эсе деп ойлойбуз. Себеби группада сиз жазган маалыматты ким окуп, ким окубаганы сизге белгисиз бойдон калып кетиши мүмкүн. Мындай учурда биз эмне кылабыз? Алгач сиз группага жазган өзүңүздүн маалыматыңызды белгилейсиз. Эскерте кетүүчү жагдай, башка бирөөлөрдүн жазган маалыматтарынын ким окуган, ким окугандыгын сиз биле албайсыз. Сиз өзүңүздүн жазган маалыматтын гана ким окуп, ким окубагандыгын билишиңиз мүмкүн. Ал үчүн сиз жазган маалыматты басып турасыз. Ал белгиленгенден кийин жогорудагы 3 чекитти басасыз. 3 чекитти баскандан кийин бул жерде бир канча бөлүмдөр чыгат. Дал ошол бөлүмдөрдүн ичинен сиз данные деген бөлүмдү тандайсыз. Бул бөлүмдү басканыңызда бул жерде окуган адамдардын тизмеси турат. Демек сиз жазган маалыматты азырынча 4 адам окуган. Ал эми калган колдонуучуларга бул маалымат түшкөн, бирок алар окуй элек. Эгер де бул жактагылар маалыматыңызды окуган сайын алар жогоруга чыга бермекчи. Мына ушундай жол менен сиз группада жүктөп жаткан тапшырмаларды, окуучуларга берип жаткан видео материал суроолоруңузду кайсыл окуучу окуду, кайсыл окуучу окуй элек, мына ушул жол менен билип алсаңыз болот. Ал эми WhatsApp'тын кийинки мүмкүнчүлүгү же болбосо сиздер үчүн кийинки ыңгайлуулугу. Адатта кайсыл бир ишти аткарып жаткан учурда группалардан келген түрдүү билдирүүлөр сиздерди аябай эле ойго салып тынчыңыздарды алган чыгат. Бул көйгөйдөн кантип кутулам? Эгерде телефонумду үнсүз абалга келтирсем, анда мага келген чалууларды, мага келген билдирүүлөрдү билбей каламын деген ойдо болосуз. А бирок тайпаларда келип жаткан маалыматтар сиздин тынчыңызды ого эле алат. Бул учурда сиз тайпалардын белгилүү бир бөлүктөрүн же болбосо бардык эле тайпаны белгилеп туруп, жогорудагы бөлүмдө үнсүз абалдын атайын белгиси турат. Мына ушул белгини бассаңыз, бул жерде 8 саат 1 жума 1 жыл деген бөлүм чыгат. Сиз бул группаны канча мөөнөткө чейин үнсүз абалга келтирип коесуз. Балким 8 саатты белгилеп бул жерден окей буйругун аткара турган болсоңуз, анда 8 саат ичинде бул группага келген билдирүүлөрдүн эч кандай сизге дабышы угулбайт дагы. Бул WhatsApp'тын кийинки мүмкүнчүлүгү болду. Ал эми WhatsApp'тын дагы бир мүмкүнчүлүгү сиз өзүңүз ачкан группада өзүңүз гана жазуу мүмкүнчүлүгүнө ээсиз. Кээ бир учурларда окуучулар түрдүү маалыматтарды, бири-бири менен болгон диалогдор, ашыкча видео, сүрөттөр, каймайтышуулар менен толтуруп салган учурлары сиз менен бизге таанышмак эмес. Айтайын дегеним, сиз өзүңүздүн түзгөн группаңызды өзүңүз гана жаза ала турган абалга келтире аласыз. Бул жерде сиз тапшырмаларды жүктөйсүз, окуучуларга суроолорду бересиз. Мунун биринчи мүмкүнчүлүгү сиз жиберген тапшырмалар, сүрөттөр, суроолордун жообун окуучулар дароо эле группаларга жазып жибербейт. Ал эми экинчи мүмкүнчүлүгү баягындай ашыкча бир маалыматтар группага келбейт. Бул үчүн сиз ошол группага киресиз, ошол группада сиз өзүңүз админ болушуңуз керек. Анан бул жерден настройка группа деген бөлүмдү тандайбыз. Ал жер тандаганыңызда бул жерде отправка сообщений деп турат. Мына ошол бөлүмгө киресиздер. Ал жерде бардык колдонуучулар группага жазсынбы же бир гана админ гана жаза алсынбы деген бөлүм бар. Сиз бир гана админ жаза ала турган кылып койсоңуз, анда бир гана сиз жазасыз, башка адамдарга бул группа кулдан калат. Башкалар бир гана окуйт. Сиздин өзүңүздүн личкаңызга жооп берет, группага эч кандай ашыкча маалымат жаза албайт. Бул WhatsApp'тын кийинки мүмкүнчүлүгү болду. WhatsApp'тын дагы бир мүмкүнчүлүгүн айтайын. Учурда аралыктан окутуу мезгилде
Окуучулар кээбирлери ар күн сайын уюлдук телефонун алмаштырып жаткан учурдабыз. Ар күнү мугалимдерге түрдүү-түрдүү жаңы номерлер келет. Ушул группага кошулбайбыз. Мен бул класстан деп. Алардын атын телефонуңузга сактоо, контактыңызды жаңылоо, кайрадан аларды группага кошуу айтор көп эле убакытты алып коёт. Бул үчүн эмне кылабыз? Бул үчүн сиз дагы эле өзүңүз ачкан группада админ болушуңуз керек. Ошол группанын настройкасына киресиз, ылдыйга түшөсүз. Бул жерде пригласить по ссылке деп турат. Ушул группанын шилтемеси көчүрүп ал деген атайын буйрук турат. Ушуну баса турган болсоңуздар, бул жерде отправить через WhatsApp деп турат. Поделиться этсеңиз болот. Муну басып туруп эле ошо сизге жазган окуучуга дароо поделиться этип койсоңуз, ал окуучу ошол шилтемени басканда эле бул группага автоматтык түрдө кирип кетет. Же болбосо кайсыл бир группа ачып, ага түрдүү адамдар кошулушун каласаңыз, бул группанын шилтемесин көчүрүп алып туруп, өзүңүздүн статусуңузга же социалдык тармактарыңызга коюп койсоңуз, аны көргөн адам ошол шилтемени басканда эле сиз ачкан группага автоматтык түрдө келип кошула беришет. Ал эми поделиться деген бөлүмдө Facebook, Instagram жана башка бир канча социалдык тармактарга ушул группанын шилтемесин бөлүшүп койсоңуз болот. Ал шилтемени көргөн адам адаттагыдай бул шилтемени басат жана сиз ачкан группага автоматтык түрдө келип кошулат. Урматтуу мугалимдер, урматтуу жалпы менин баракчамдын колдонуучулары, ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз өзүнүн жыйынтыгына келип жетти. Дагы да болсо бизге болгон суроолоруңузду комментариясына калтырыңыз. Биз сиздердин келген суроого албетте видео түрүндө жооп берүүлөрүбүздү улантабыз. Эгерде бул видео сизге жаккан болсо, жакты белгисин баса кетиңиз. Бизге болгон каалоо тилектериңиз болсо, аны комментарийге калтырыңыз. Кийинки сабактардан сиздер менен эфир аркылуу көрүшкөнчө, сак саламат туруңуздар.